Қырғызстанда Берсұтқада коронавирус 328 адамдан табылып 5 кеші ғаза болды. Бұл тұралу республикалық штабтан білдірішті. Малымат қалайық, Пешкекте коронавирус 122 адамдан Ош-Шарын 11, Чүй обылысында 87, Ош обылысында 12, Талас обылысында 12, Нарын обылысында 6, Қысы-Көл обылысында 48, Жалабат обылысында 13, Баткен обылысында 17 кешеден табылды ошол эле учурда төрт адам коронавирустан айыгып чыккан бир күн ичинде өлкө боюнча алты медицина кызматкеринен коронавирус анықталды. 3 артынан жети стационардан эки мед кызматкер айыгып чыкты кыргызстанда пандемия башталгандан бері жетимиш төрт адам коронавирус жуктурду алардын ичинен алтымыш алты миң тогуз жүз токсон адам каза болды.